шаардыктарды түйшүккө салган чоң көлчүктөрдүн бири Бишкек шаарындагы Кирваносов көчөсүндө пайда болгон. Бул жакта мектеп жайгашкандыктан ары бери каттагандардын көпчүлүгүн балдар, аларды сабакка жеткирген ата-энелер түзөт. Ымыркайын балдар арабасына салып алгандар бул көлчүктү аргасыздан кечип өтүшсө, айрымдары артка кетип жатканын дагы көрүүгө болот. Дайым эле ушинтип турат. Жан жаганда араң өтөбүз. Анан ушул жолду оңдоп берсе жакшы болмок. Буга чейин деле ушундай негизи каржы эргенде деле ушинтип суу болуп көлчүк болуп турат да. Чет эле болуп басабыз, эртең менен алып келебиз, кететканда да алып кетебиз, колдон кармап алып чыгып кетпесин деп. Москва менен Фучик көчөлөрүнүн кесилишинде дагы жөө адамдар басуучу жолдо суу толуп калгандыктан бул жактан киши баса албай алган. Учурда сарпынды суунун ашканы аркадагы каптап, андан агып кете албай туруптур. Ушундай эле көрүнүш Жүрөк жолу жана Жаш гвардия бульварынын кесилишинде дагы байкалууда. Бул жактын өзүңүздөр көргөндөй жаандан улам арктын баардыгы толуп калган. Андагы суу каяка агарын билбей учурда жолдун баарын каптап жаткан маалы. Якобы тротуар для пешеходов. Ал эми бул видео болсо шаар тургундары тарабынан социалдык тармактарга тараган. Анда Щербаков жана Элебесов көчөлөрүнүн жашоочулары жөө адамдар басчу жолду суу каптап, андан өтө албай убара тартып жаткандыгын айтып шаар бийлигине кайрылышкан. Чегерени өтө атпайбызбы? Жаан жаганда вообще арык болуп, суу болуп агып атпайбы бул жак? Тигине арыктын баары толуп турат, андан ашып ташып бияка келип атпайсың баары. Могу жолдорубуз аябай эле ыңгайсыз болуп атат. Жаан жааган убакта ушинтип машина өткөн сайын жолдун жээгинде баса албайсың. Анан дагы анкур-чукурлар көп дегендейчи. Кары картан кишилер ошол эле өтө албайт го, биз го өтүп кетебиз эми секирип-секирип. Ушуларды бир карап койсо жакшы болот эле. Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасынын кызматкерлери болсо нөшөрлөп жааган жамгырдын айынан суу каптаган көчөлөрдү тазалап жетише албай жатабыз дешет. Айтымдарында көчө жээктериндеги арыкка таштанды толуп, ал жол кесилиштерин кесип өткөн түтүккө тыгылып калгандыктан суу каптап жатыптыр. Ошондой эле айрым жерлерде арыктар бузулуп, үстүнө курулуш иштери жүргүзүлгөндүктөн дагы кесепети тийип жатат дешет. Жергиликтүү жашоочулар дагы тегерек четин иретке келтирип арыктарын тазалап койсо мынчалык көйгөй жаралмак эмес дешет адистер. Бишкектердин коосунун балансында бүгүнкү күндө ошо регационный сеттин 370 погонный метр регационный сет биздин баланста, андан тышкары жанагы айтып аткан бизде закрытый жана ачык жана жабык түрдө дренажный сет бар да. Биз өз Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасы ушу марттын 10-15 чейин тазалап бүтүшүбүз керек болчу. Основном ушу центральный участок где-то 60% регационный сетти толугу менен тазалаганбыз. 15-нен баштап ушу биз арычный парифти дагы сугарабыз деп баштаганбыз. Нөшөрлүү жааган жамгыр Бишкектин ирригациялык тармагынын начарлыгы менен бирге эле унаа жолдорунун тегиз эместигин дагы бир жолу көрсөттү. Алсак Ден Сияттын проспектисинин түштүк тарабындагы сарпынды суу чогулуп отуруп, ал жолдун четин чаккан көлмөгө айлантканын көрсө болот. Учурда бул жерден айдоочулар жол кырсыгына кабылуу коркунучу жогорулады деп кооптонушууда. Дастан Жолдошев, Улукбек Абдиев, МТС.